Үч. Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу дыйкандар, фермерлер, кесиптештер! Бүгүн июль айы, 2024-жылдын июль айынын биринчи күндөрү. Сиздер менен бир жакшы маалымат менен бөлүшкүм келди. Мына ушул эгин аянты биздин Рейнекенш дыйкан чарбасынын эгин аянттарынан. Биз бул жерге быйыл Новопит органикалык жер семирткичин эки сыйра пайдаландык эле. Мына ошонун жыйынтыгында бүгүн мен ошол айыл чарба кызматкери, адиси катары оюмда бир 80-85 центнерден буюрса ошол бери дегенде түшүм алабыз деп турабыз. Мен эмнеге бул жөнүндө сиздер менен бөлүшүп атам? Мына жылдын башында, жаз айларында адегенде ушул жер айдоодо, андан кийин себүүдө дагы биз Новопит органикалык жер семирткичин пайдаланганда бир топ анын жакшы жактары жөнүндө айттык эле. Мына эми жыйынтыкка келатабыз. Буюрса, мен дагы бир жолу айткым келет: Новопит органикалык жер семирткичи биздин чарбада, биздин иштеткен айыл чарба өсүмдүктөрүндө өзүн абдан жакшы көрсөттү. Бул көпчүлүк көп жылдык чөптөрдө дагы, кукуруза же болбосо жүгөрү аянттарында дагы жана дан эгиндеринин аянттарында дагы абдан жакшы көрсөткүчтү көрсөтүп атканына мен абдан өзүм кубануу менен сиздер менен ушундай жакшы маалыматты бөлүшкүм келди. Эгерде ушундай бир жакшы органикалык жер семирткичтер жөнүндө сиздерде маалымат болсо дагы, бөлүшүңүздөргө чакырам.